Бишкек шаарынан, Студенческий айылынан беш комнаталуу үй шашылыш түрдө сатууга чыкты. Так дарегин айта турган болсок, Студенческий айылы, Садовая 10 көчөсүндө жайгашкан. Бул жерде суу, свет баардыгы бар. Анан көчө тарабы ушундай пескоблок менен тосулуп, көчө тарабында эки чоң ворота орнотулган. Ал жак жагынан унаа киргизсеңиздер болот. Бул жак жагы үй тарабынан кирген воротасы мынакей. Бул жагында дагы бош орундуктар бар, жашылдандыруу аянтчасы кылсаңыздар болот. Үй пеноблоктон бүткөн, үстү шифер менен жабылган. Ушундай, чаласыздар, сүйлөшөсүздөр, ээсинин номери описанияда турат. Жеринин жалпы аянты документальный 15 соток, фактический андан бир 2 сотуктай көп экен. Ушундай кенен болгон 15 соток жер участкасы. Азыр бул тарабына картошка айдап коюптур. Кудай буюрса, чабыгын чагып, суусун берип, түшүмүн сиздер алсаңыздар болот. Баардык документтери так, таза, колдо. Чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Мынакей, таза суулар чыккан жер астынан. Бул жактан дагы качалка менен суу чыгарып коюптур. Мынакей, ушул үй фундаменттери бийик куюлган, ушундай лестницасы дагы бетондон куюлган. Бул кире бериш жайы ушул брон эшикте, прихожкасы ушундай, айлана чети пластик терезелери менен тосулуптур. Мынакей, бул кире бериш коридору, полдору ОСБдан болгон. Андан ары бул жактан биринчи эшиктен баштап тааныштырып баштайын. Бул жак жагы санузел, душ, раковина, стиральный машина койгону дайындалган. Андан ары бул жак жагы кухня бөлмөсү экен. Кухня бөлмөсү точкалары коюлган, пластик терезеси орнотулган. Анан сливке чыкканы трубаларын деле даярдап койгон. Чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Мынакей, газ плиталарды койгонго орундуктарды даярдап койгон. Үй толук бүт эле экен, өзүңүздөр бүтүрүп аласыздар. Бул жак жагы детский бөлмө деп койсо болот. Пластик терезеде, потолоктору бийик, баардык үйдүн потолоктору гипсокартондон жасалган. Мынакей, бул жактагы дагы бир бөлмө ошондой эле. Андан ары бул жакта кенен болгон зал бөлмөсү. Мынакей, үч пластик терезелери орнотулган, үйдүн ичи жарык, потолоктору бийик. Чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Кудай буюрса, алсаңыздар, өзүңүздөр бир аз косметический ремонтторун кыласыздар. Жеринин жалпы аянты 15 сотых, фактически андан бир аз көбүрөөк. Баасы 85 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар. Чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Лайктан басып, комментарийден жазып, ушундай кенен участкасы менен жер издегенге туугандарга жөнөтүп коесуздар. Чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр. Анан дагы бул жака кенен сарай салып, өзүңүздөр мал караганга дагы ыңгайлуу. Бул айылда негизинен көпчүлүгү мал менен алектенет экен. Чаласыздар, сүйлөшөсүздөр, баалашасыздар, аласыздар. Сиздер менен Тез кабар болду. Ассалому алейкум.